Устаз, жашым 33тө, иштеген ишим бар, үйлөнсөм дегем жакында, бирок бизнес жасап, анан көбүрөөк акчалуу болуп үйлөнөм, туурабы? Жок, 33тө болсо азыр эле үйлөнүңүз. Алла Таала, эгерде Аллага таянып үйлөнсөңүзчү, Алла Таала өзү бай кылат сизди, сиз кыжалат болбоңуз. Сиз азыр ойлоп атасыз да, акчалуу болуп калгандан кичине мындай, тияк биякта жок. Ошол үйлөнө турган кыздычы Алла үйүндө багып атат го. Сенин үйүңө келсе деле Алла багат, башка бирөө эмес. Алла Тааланын, альхамдулилля, ошо такыбалыгын, ушу айкөлдүүлүгүн, ушу ниет менен үйлөнө турган болсо, Алла сөзсүз өзүнүн жоопкерчилигинде буларды бай кылат. Бай кылат деген мындай асмандан алтын жаадыра бербейт го, бирок жетишерлүү ырыскысын камсыздап берип коет. Менин жашым 31 жашта. Канча аракет кылсам да, үйлөнө албай койдум. Эмне кылышым керек дейт. Дос деген барбы, жокпу сенде? Жеңе деген барбы, жокпу сенде? Жанагы алып качуу деген салтыбыз бар, ошол жаман, бирок ушул жерде пайдасы бар да. Только бул жерде кызды эмес, сен алып качыш керек болуп калыптыр. Адам коркот, үйлөнөт, башка дейт, бирок ошого туугандар жардам бериш керек, урматтуу бир тууганым. Анан үйлөнгөндө бизде ушундай эркектер түшүп барат, бирок кыздар турмушка чыга турган болсо, айта албай жүрө берет. Ошого кыздар дагы айтыш керек. Барып, атасы барып: «Таксыр, менин кызым бар, алыңыз», — деп айтса, бул уят эмес, бул уят эмес. Жакшы күйөө бала боло турган болсо, ошого барып: «Кызым, ал», — деп айтса, бул жамандык эмес, бул сүннөттө бар маселе. Анан ушундай адамдар болуп калса, уялып, тартынып жүрө берет, ага биз жардам бербейбиз, бул дагы туура эмес маселе. Бул жакшылык иш, ошон үчүн жакшылык ишке шерик болуп, айтып деп тааныштырып коюш жакшы болот. Анан дуба кылабыз сизге.